Самара Каримова чалдар менен бийлеп, катуу талкууга алынды. Белгилүү ырчы Самара Каримова өзүнүн Инстаграм баракчасына карылар үйүнө барган видеосун жүктөп, катуу талкууга алынды. Ал видеодо ырчы айым карылар менен бийлеп, аларга жакшы маанай тартуулаган. «Мындай видеолорду салбайт элем. Кайрымдуулук жүрөктө гана калыш керек деп ойлойм. Мактангандык эмес, бирок бүгүн 2019-жылды жыйынтыктап жатып, бүгүнкү күндү бөлүшкүм келди. Кайрымдуу инсандарга Аллахым ыраазы болсун. Сиздер бирди берсеңиздер, Аллахым миңди берсин. Ылайым, балдарыбыз кайрымдуу болсун. Ата энелердин батасы кабыл болсун. Баарыбызга бактылуу карылык берсин», — деп ырчы айым жазып чыккан. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Теле алып баруучу Максат Давранов кыялындагы темир тулпарга жетти. Теле алып баруучу, тамада Максат Давранов темир тулпарлуу болду. Жаңы тулпары тууралуу ал Super.kg порталына төмөнкүлөрдү билдирди: «Өткөн жыл мен үчүн ийгиликтүү, жемиштүү болду. Тармактык бизнесте иштеп жүрүп чогулткан акчама Lexus 406 2010 үлгүсүндөгү унааны алдым. Мындай унааны көптөн бери кыялданып жүргөм. Андыктан жаңы жылга карата өзүмө кыялымдагы унааны белек кылдым», — дейт Максат. Маалымат булагы: Super.kg.